саламатсыңарбы урматтуу студенттер Алтыншы сабак менен улантабыз сабагыбыздын темасы ыктымалдуулук теориясынын негиздери ыктымалдуулук теориясынын негиздери биз мындан алдынкы сабагыбызда жасалма интеллектти дагы бир аз чечмелеп бергенге аракет кылдык бүгүн дагы ошол теманы эле улап кеткенге аракет кылабыз негизи ыктымалдуулук көбүн жасалма интеллект жаатында жасалма интеллект сферасында тармағында көбүнчө прогноз жүргүзүү иштеринде бир нерсени келечекте болуп болбосун мурдакы биздин тажрыйбабызга таянып ошону эсептөө иши десек да болот негизи ыктымалдуулук окуянын жана натыйжанын пайда болуу ыктымалдыгын өлчөө жолу бир ә, нерсени эгерде биз келечекте болобу же болбойбу деген эсептерди жүргүзө турган болсок ошондо статистиканын маанилүү бир бөлігі болған ыктымалдуулук теорияларын ыктымалдуулук практикаларын биздин күнүмдүк машинанын үйрөнүүсү алгоритмдеринде кенен колдонуп келебиз бүгүн болсо негизи ушул ыктымалдуулуктун өзгөчөлүктөрү эмне ошолорго токтолгонго аракет кылабыз негизи баардык натыйжалардын ыктымалдуулугу эреже катары бирге барабар болуп эсептелинет эгерде ыктымалдуулукту көбүн эсе пайыз менен мисалы бир нерсенин окуянын болушу же болбосо болбошу ушунча пайыз болот деп бир прогноз болжолдо жүргүзө турган болсок демек бір нәрсенің ықтималдылығы бардығы баардык мүмкүнчүлүктөрнүн бардығы топтому бирге барабар болот бар жүз пайызға десек болады болот бір саны ошол эң эле жөнөкөй мисал оюндарда колдонуп келген сөөкчөнүн баарыбыз билебиз алты беті бар алты санына чейин анан алты түрдө түшіші мүмкін. Бір кубтың 6 беті бар. Ошон үчүн 6 түрдө түшүшү мүмкүн. Демек, бир бетинин түшүш ықтималдыгы 1 бөт, 1 бөлүнгөн 6, 1/6. Ээ, бул эми бул принциптин негизинен ээ колдонуп, жалпы бир ықтималдылук жаатында бир формула иштелип чыккан. Бул формула көгүнчө ээ ушул ыктымалдуулукта болуп келген натыйжалардын баардыгын камтыйт десек дагы болот ошондо ыктымалдуулук натыйжанын ошол баардык натыйжалардын топтомуна бөлүнгөн саны десек дагы болот бирок баардыгы негизи ошо бирге барабар болуш керек демек мисалы сөөкчөнү алты натыйжасы болсо түрдүү алты түрдүү натыйжасы болсо бирок акырында бир эле натыйжа ә, бергенге мүмкүнчүлүгү бар бир канча натыйжа бере албайт сөөктү ыргыткандан кийин башка ә, башка натыйжа бериши мүмкүн эмес ошон үчүн бир бөлүү алты же болбосо дагы бир жөнөкөй мисал биз тыйынды ыргыта турган болсок тыйындын эки эле бети бар ошо эки бетинен бирөөсү гана түшүшү ыктымал ошон үчүн ә, тыйын ыргытууда натыйжа бир гана натыйжа бар анан эки түрдүү натыйжа болушу мүмкүн натыйжалардын топтому эки андыктан бир бөлүү эки болуп саналат бул формула көбүн эсе ыктымалдуулук жаатында кенен колдонулуп келген формула терминология қатары ә, маанилүү терминдерине токтоло кетелик албетте ыктымалдуулук ә, чоң бир илим мунун үч эле термин менен токтолуп калбайт ыктымалдуулук албетте өзүнчө сабак статистика өзүнчө бир илимий тармак бул боюнча айтып отурса сөз бүтпөйт бирок бүгүн көбүнчө ошо машинанын үйрөнүүсүнө байланыштуу темаларына кенен токтолгонго аракет кылалык кокустук эксперименти деген бир түшүнүк бар рендом эксперимент кокустук экспериментинин эң негизги өзгөчөлүгү Biz, ә, болсақ, ә, біз эксперимент жасап атканда кокустук сөзүнүн чечмелей турган болсок эксперименттин аягында чыга турган натыйжаны биз билбешибиз керек эксперименттин өзгөчөлүгү ошондо андыктан рендем эксперимент деп аталат кокус ә, боло турган эксперимент эгерде ә, биз жасап ә, аткан эксперименттин ә, натыйжасын билсек анда мунун ыктымалдуулугун өлчөөнүн эч кандай кажети калбай калат ыктымалдуулукта негизги максат ошол биз жүргүзүп жаткан эксперименттин акырында боло турчу окуянын ишке ашырылышы бизге бир экспериментти өлчөөдө маанилүү андыктан акыркы натыйжасын билбешибиз керек ошол себептен кокустук эксперименти деп аталат анан натыйжалардын көлөмү sample space деген дагы түшүнүк бар негизи кээ бир учурларда мындан алдынкы мисалдарда сөөк сөөкчөгө же болбосо тыйын мисалы бердик эле бир эле натыйжа болушу мүмкүн же болбосо кээ бир учурларда бир канча натыйжанын бир бирине байланыштуу же болбосо бири бирине байланышсыз бир канча натыйжа болуп калышы мүмкүн ага дагы бир аздан токтолобуз анан натыйжанын өзү маанилүү анткени натыйжа ивент, ошол биздин өлчөй турган акырында боло турчу окуянын чоо жайы натыйжанын ичинде камтылган андыктан бул жактан мисалы да бере кетели негизинен натыйжалар бири бирине байланыштуу же болбосо байланышсыз натыйжалар болушу мүмкүн бул жакта мисалда берилген эки натыйжалуу бир эксперимент жүргүздүк бирок эки натыйжа тең бири бирине эч кандай байланышы жок эки натыйжа бири бири менен байланышып дагы бир башка үчүнчү натыйжаны бериши мүмкүн башкача айтканда биринчи жана экинчи натыйжа өзүнчө натыйжа эле бирок бир менен эки биригишип кал бир болуп калганда башка натыйжа болушу мүмкүн эми мисалы бир алдыңкы сөөкчө мисалын бере турган болсок мунун ыктымалд ыктымалдуулугу дагы көп жок билесиздер бирок e, кээ бир учурларда мисалы сөөкчөнү ыргытканда кырынан туруп калышы мүмкүн мисалы e, алты да эмес үч да эмес мисалы алты үч эки тарап тең кырынан туруп калганда ошондо муну ошондой үч менен алтынын биргелешкен ортоктошкон натыйжасы десек дагы болот бирок эми бул мисал канчалык менин айтайын деген сөзүмдү камтыйт биле албайм бирок ошол элестеткенге бул натыйжалар кандай бири бири менен байланышы болушу мүмкүн ошону ойлосоңуздар болот кийинчерээк балким бир мисал бере кетем анда жакшыраак түшүнөсүздөр үч үч же төрт мындан кийин эми бул мисалды улантып кете берсе болот албетте натыйжалардын көлөмүнө жана санына байланыштуу үч натыйжа бири биринен эч кандай байланышы болбой туруп натыйжа бериши мүмкүн же болбосо үчөө тең экөө биргелешип бир натыйжа бериши мүмкүн үчүнчүсү бұл тарапта калып же үчө тең биргелешкенде бир натыйжа бериши мүмкүн андыктан натыйжалардын түрү көлөмү дагы маанилүү кокустук экспериментинде кокустук феномени кокустук натыйжасы башкача айтканда экспериментти жүргүзүп жатып натыйжаны алдын ала билбегенибиз ыктымалдуулук эксперименттеринде абдан маанилүү болуп эсептелинет эми көбүн эсе машинанын үйрөнүүсүндө жана алгоритмдерде маалымат иштетүү тармагында ыктымалдуулук кээ бир тармактарда абдан кенен колдонулуп келет алардын эң эле биринчи эң эле көп колдонулган тармактарынын бирөө акыркы мезгилдерде дээрлик балким жетимиш сексен пайызды дагы камтыйт десек болот көбүнчө математиктер маалымат илимпоздору маалымат инженерлери маалымат аналитиктери көбүн эсе ушул тармакта иштешет анткени акча ушул жерде мына бул жакта мисалын бере кеттик нью йорк биржасынын рыноктук көлөмү азыркы учурда элүү үч триллион акш доллары андыктан акча бул жакта болгон үчүн көбүн эң мыкты илимпоздор жақшы маяналар менен бұл жаққа тартылып келген үшін финансы тармағында сіздерді білгенде, Өзгөте, бір жаларда, бір акциясы, мүмкін, мүмкін. Акция, да билгендей негізгі мақсат эмне өзгөчө биржаларда бир компаниянын акциясы көтөрүлүшү мүмкүн түшүшү мүмкүн кээ бир учурларда акция түшүрүшү менен акча табышат акция көтөрүлгөн учурда да акча табышат анан ошо акциялардын түшүшүнө же көтөрүлүшүнө көптөгөн факторлор таасирин тийгизет Андықтан ушул факторларды да, машинанын жардамы менен ошол компанияның мурдан бұл учурдан алдыңкы баардык ә, тарықын изилдөө менен қайсыл учурларда бұл компаниянын акциялары көтерілген, қайсыл учурларда бұл компаниянын акциясы түшкөн Бұл түшүшкө же болбосо көтөрүлүшкө қайсыл факторлар таасирин тийгизген тышкы саясат ички саясат мұның баардыгын эсептөө менен Ә, машинанын жардамы менен ушул машиналык алгоритмдер машинанын үйрөнүүсү детилген үйрөнүү нейрондук тармактар баардыгы баардык инструменттер бул жакта колдонулуп ошол ә, акциялардын жүрүш турушуна көз салуу ә, жана ошолорду болжолдо ыктымалдуулугун болжолдо бул жакта эки ыктымалдуулук болуп атат бир нерсе көтөрүлүшү мүмкүн ыктымал бирне ә, акция түшүшү ыктымал ыктымалдуулуктун эки вектору бар деп койсок болот ошол эки вектордун кайсынысы ишке ашат өйдө кетеби ылдый кетеби ошону эсептөө менен алек бул жакта машина андыктан абдан комплекстүү эсептөдү эсептөөлөрдү жүргүзөт мындан алдында айта кеткендей бул акциялардынөйдө өйдө төмөн жылышына көптөгөн факторлор таасирин тийгизет андыктан ушул факторлордун баардыгын өлчөп келип бир жакта бир натыйжага жеткириши же болбосо ошол ыктымалдуулукту эсептеп бериши дайым оңойго турбайт андыктан машина бул жакта бизге көп жардам берет анан өзгөчө форекс деп коебуз бул дагы финансы тармагынын маанилүү киреше булагы бул акча өлчөмдөрүнүн валюта рыногу дейбиз валюталардын рыногунда бир менен бири бирине болгон баалуулугу мисалы сомдун долларга болгон баалуулугу сомдун рубльга болгон баалуулугу рублдин долларга болгон баалуулугу дайым ойноп турган өйдө төмөн көтөрүлүп турган рынок билесиздер андыктан бул жакта дагы биржада акча жүргүзүшкөндөй эле бул валюта рыногунда дагы акча жүргүзүп ошону өйдө төмөн көтөрүлүүсүнүн негизинде өйдө төмөн жылуусунун негизинде акча тапкан брокерлер бар ал брокерлер дагы көбүн эсе ушул анткени билесиздер биржа тармагында компаниянын акциясы көтөрүлгөндөй эле валюталардын өйдө төмөн жылышында көптөгөн факторлор таасирин тийгизет ички инфляция дүң продукциянын өлчөмү ошол улуттук банктын пайыздык ставкасы айта берсек себептер көп албетте ички тышкы саясат мунун баардыгын эске ала турчу машиналык азыр интеллекттер жасалма интеллекттер иштеп чыгып бизге эртең доллардын баасы мындай болушу мүмкүн өн өн, анткени эртең мисалы акшнын президенти мындай чечим кабыл алып атат же болбосо эртең ушундай ушундай тиги өлкө менен мисалы мамилеси оңолуп атат ошонун негизинде бул мындай болушу мүмкүн деп кадимкидей адам сымал терең ойлонуу аналитикалык ойлонуунун негизинде бизге ыктымалдуулук эсеби жүргүзгөн алгоритмдер иштелип чыгып атат андыктан финансы тармагында да кенен колдонулуп келет кийинки дагы кенен колдонулуп келген тармак бул саясат тармагы саясат тармагында акыркы мезгилдерде дагы терең талдоолор жүргүзүлүп ыктымалдуулук иши ыктымалдуулук эсептөөлөрдүн негизинде бир партиянын өзгөчө демократияны тандап алган өлкөлөр үчүн бул айтып аткан сөзүм өтөт бир партияның ошо парламентке же болбосо бир президенттин жеңиши жеңеби жеңбейби эсептөөлөр жүргүзгөндө ыктымалдуулук эсептерин көбүн эсе жүргүзүшөт натыйжа ыктымалдуулугу да ар кандай болушу мүмкүн бул жакта мисалы эки партия өз өзүнчө ишке бара турган болсо эсептөөлөрдүн негизинде ошол эле терең талдоо саясат талдоо компаниялары акыркы мезгилдерде чыккан саясат талдоо компаниялары мындай деген прогноз жүргүзүшү мүмкүн мисалы сиз эки партия өз өзүнчө барсаңыздар бирөөңүз он алты пайыз алышыңыз мүмкүн эми сурамжылоолордун негизинде анткени ыктымалдуулуктун ичинде сурамжылоо иштери дагы маанилүү статистиканын дагы маанилүү бир бөлүмү башка бир партия болсо он эки пайыз алат экен бирок биз саясат талдоочулар катары элдин маанайын шайлоочулардын маанайын изилдеп көрдүк эгерде сиз эки партия бириксеңиз анда парламентке биргелешкен түрдө 34 пайыз менен өтіп калышыңыз мүмкін. ошондо өз өзүнчө ала турчу добуш санынан кыйла жогору болушу мүмкүн андан тышкары үчүнчү дагы бир вариант бар эгерде тетигил партия ошол партияны дагы өзүңүздөргө тартып алып бир коалиция менен кете турган болсоңуздар негизи шайлоочулардын 45 беш пайызы сиздерге өзүнүн добушун бергенге даяр деген мисалы ыктымалдуулуктар жүргүзүшү мүмкүн мунун баардыгы жөн эле саясат талдоочу эксперттерден отуруп алып кагаз бетинде эсептөөлөр эмес албетте бул жакта бул жакта дагы машинанын үйрөнүүсүнүн принцибинде иштеген эми бизге кыргызстанга балким же биз смал өлкөлөргө бул жете электир бирок батыш мамлекеттеринде өзгөчө европада акшда шайлоодон алдын мындай алгоритмдер иштеп алгоритмдер акыркы мисалы акшдагы шайлоодо байкасаңыздар керек ушундай алгоритмдердин негизинде болжолдоо иштер жүргүзүлдү албетте эми бул жүз пайыз ушундай чыгат дегенден баары эле алыс бирок көбүн эсе бир пайыз өйдө бир пайыз төмөн дегендей бул болжолдоолор көбүн эсе ишке ашты десек дагы болот ал жакта дагы жасалма интеллект машинанын үйрөнүүсү тереңдетилген үйрөнүү принциптери кенен колдонулуп келген анан дагы бир кенен колдонулуп келген ыктымалдуулук принциби ә, машинанын үйрөнүүсү менен биргеликте колдонулуп келген дагы бир маанилүү тармак аба ырайы болжолдоо прогноздоо тармагы өзгөчө биз адамзат үчүн бул тармактагы маанилүү анткени иштерибизди өзгөчө кыргызстан үчүн мисалы айыл чарбасы толугу менен ушундай жаратылыш факторуна байланыштуу болгон өлкөлөрдө мисалы туризм менен иштеген өлкөлөрдө негизи эле бизге адам катары эртең кандай болот экен бүрсүүнү кандай болот экен ошого карата анткени мисалы той тополоң иштерибизди же болбосо ар кандай башка иш чараларды дагы прогноздорго ылайыкташтырып жүргүзөбүз бизд сиздер да байкасаңыздар керек акыркы төрт беш жылдан бери прогноздор эми болжол эсеп менен ал үч күнгө чейин бир токсон пайыз тактык менен жүргүзүлөт албетте муну эми айтып отурсак кайсыл факторлор бул жакта жүргүзүлүп жатат көптөгөн ички ә, процесстери бар бирок дагы баса белгилеп кетчү нерсе бул жакта дагы машинанын үйрөнүүсү негизи эле компьютер ә, жана компьютердик алгоритмдар, ошол ә, эле нейрондук тармактар кенен ә, колдонулуп келет андыктан аба ырайыны прогноздоо иши дагы ә, маанилүү ушул өрнөктөр менен биргеликте ыктымалдуулук негиздерине арналган сабагыбызды жыйынтыктайбыз кийинки сабагыбызда дағы математикалык негизде машинаның үйрөнүүсүндө колдонулган математикалық ыкмаларга дағы кененирээк токтолобуз анда кийинки сабактарда көрүшкөнчө аман эсен туруңуздар